Бұл борбордың ашылып қалышына ошол Қазақстандын борбор шаары болгон Астанадағы Гумилев атындағы Евразия улуттук университетинин кыргыз тили жана маданияты борборун ачыш себеп болуп калды да. Азыр эми мындай дүйнөдө билим берүү интеграцияланып жатат. Мындай жатканда ар ким өзүнүн эле казанында кайнай бербеш керек. Ошон үчүн ушундай бул эми бир гана баягы саясатта дейли, маданиятта эмес, билим берүүгө да түздөн түз тиешелүү. Ошондуктан мына ошол Евразия улуттук университети Гумилев атындагы ошол КУЭСтеги эң мыкты деген 500 университеттин катарындагы университет экен. Мына ошолордун ачкан борборуна жол беретин да, мына биз дагы Казак тили жана маданияты борборун Ош мамлекеттик университети ачып жатат. Евразия улуттук университети мен Ош мемлекетинин арасында үлкен тарихи окуйга болуп жатыр. Онун басты себеби гылым билимдеги басымдыктарды дамытуу, эки элдин арасында ортак адеби, мәдени байланыш орнатуу. Сол себептен бүгүн биз жакшы сәтті орталык ачтык деп эсептеймин. Бул орталыктын болочогу зор. Көптөгөн билим алуучуларыбыз окуйды, дамыйды деп эсептеймин. Сондуктан мен ошол орталыкка жумуш істөөгө келдим. Осында жемісті еңбек етемін деп ойлаймын.